Баарыңар кыргызчада сүйлөйм, баарыңыздар. Спасибо вам, дай Бог здоровья, и директору тоже спасибо. Спасибо большое. Менен бул болсо, бул жардам Москвадагы уул кыздарыңардын атынан, «Мекенчил жаштар канаты» деген уюмдан уул кыздарыңыздар ушундай мекендештерине кайрымдуулук кылып атышат. Ал ошол жакта менин да кызым бар, мен ошо кызымдын мамасы болом. Ошол бияктан бизге акча салышты, ушундай кайрымдуулук кылгыла деп. Ошол аманатын аткарып келип атабыз. Баарыңыздарга ден соолук, аманчылык, оорубаңыздар, дайым көп жашаңыздар. Рахмат. Биздин ушул мекемебизге, Ак Суу психоневрологиялык социалдык стационардык мекемесине жардам берип жаткан жети областтан бириккен «Жаштар канаты» уюмуна биз терең ыраазычылык билдиребиз. Алар бизге дайыма жардам берип, помощь берип турушат. Ошол биздин больной аялдарыбыздын эмне көйгөйү болсо, эмне жетишпеген нерселери болсо, ошону ошолор алып келип, жардам берип турушат. Биз ушул уюмга терең ыраазычылык билдиребиз. Алла ыраазы болсун, чоң рахмат, иштерине ийгилик, дагы иштери мындан дагы зорлуулар көтөрүлө берсин, иштерине ийгилик, Алла ыраазы болсун. Сезим гана журтту сактайт, ансыз такыр майдаланат коом ичи.